Жер жүзүндө киши көп, кишилердин иши көп. Улуу кичүү болобу, уктап көргөн түшү көп. Кечээ жатып түш көрдүм, келечекти бүт көрдүм. Божомолдоп мен дагы болор күндү күткөнмүн. Берекеси жеримдин артып калган кез экен, пейил ниетиң элимдин чалкып калган кез экен. Кой үстүндө торгойлор тууп калган кез экен, кокуй наалат айткандар, эй, сууп калгандай кез экен. Сойку, зордук, зомбулук, арак ичкен киши жок, наша, наспай, тамеки каалап чеккен киши жок. Көзү жокто бири бирин ушакташкан киши жок, былжылдашып, мушташып, бычакташкан киши жок. Уурдап алган киши жок, кулдап алган киши жок. Сот, милиция дегендин соодалашар иши жок. Кош жүздүүлөр элимден жоголушкан кез экен, кошоматчы көрө албас, эй, оңолушкандай кез экен. Катын калач пикетке чыкпай калган кез экен, калп айтканды кыргызым укпай калган кез экен. Түндүк, түштүк бөлүнбөй бир болушкан кез экен, бир короодо жайгашкан үй болушкан кез экен. Чек арада чатактар болбой калган кез экен, чектен чыккан кара өзгөй оңбой калган кез экен. Чычкан өткүзүм менен тосуп алган кез экен, каркыраны казактан, эй, кошуп алгандай кез экен. Өзбек, тажик туугандар эрип калган кез экен, өткөн жерин кыргыздын берип калган кез экен. Үзүлгөнүн кыргыздын улап алган кез экен, үзөңгү куушту Кытайдан сурап алган кез экен. Кошуналар жүгүрүп эсептешкен кез экен, ашыналар акылга кезектешкен кез экен. Качкан кеткен ажоолор кайра келген кез экен, саткан ыйык жерди эстеп айла кеткендей кез экен. Жууса кеткис күнөөсүн моюн калган кез экен, журт кечирип аларды коюн калган кез экен. Эзирип, шиши толгондор бөксөрүп келген кез экен, эл байлыгын алып келип өткөрүп берген кез экен. Мекен жер деп көздөрү жайнап калган кез экен, сатпа жерди сатпалап сайрап калган кез экен. Коррупция жоголуп, калктын баары оңолуп, жеп ичкендер жоңолуп, эй, жети область тең оңолуп. Жети облус, жети нур жарык болгон кез экен, жериме кут конгонуң анык болгон кез экен. Бири кеткен Алтайга, бири кеткен Каңгайга, бири кеткен Эренге, бири түшкөн тереңге. Жашооң үчүн жер кезип, жан соогалап эл кезип кеткен кыргыз баарысы биригишип, келдешип, өчкөн отту жаңгызып үндөп калган кез экен. Өз тилинде бүт кыргыз, эй, сүйлөп калгандай кез экен. Кум төргени кыргызга улутташкан кез экен, кубандырган журтумдун улук баштын өзү экен. Жер астында кен байлык, жер үстүндө эл байлык, эгем берген баарысын, эй, эң негизи жер байлык. Кас санаган душмандар качып жаткан кез экен, казынада байлыктар ашып жаткан кез экен. Ынтымагы жомоктой болуп жаткан кез экен, ырыскыбыз түгөнбөй, эй, толуп жаткандай кез экен. Оомат келип кыргызга бир ойгонгон кез экен, оппозиция, позицияң бир ойлонгон кез экен. Кайрат, кубат дем болгон.